Пегас Ала Тоо курулуш компаниясынын айланасындагы ызы чуулар боюнча иликтөөбүздүн дагы бир жагдайына токтолуп кетүүнү туура көрдүк. Тагыраагы компаниянын мурдагы мүчөлөрүнүн бири Марат Токтаралиев тууралуу кеп кылабыз. 2020-жылдын 27-августунда ИИМдин башкы тергөө башкармалыгы Пегас Ала Тоо компаниясынын генералдык директору Альбина Найзабекованын берген арызынын негизинде Марат Токтаралиевке алдамчылык беренеси боюнча иш козгоп, камакка алган. Альбина Найзабекованын жазган арызында Марат Токтаралиевди 30 000 долларга алдап кеткен деген жөө койгон. Бирок 2019-жылдары Пегас Ала Тоо компаниясында иштеген бухгалтердин айтымында, Альбина Найзабекова аны алдап, Марат Токтаралиевди үлүштүк негизде батир алган кардар экенин айтып, анын атына 30 000 долларга чыгаша ордер жасап берүүсүн суранган. Андан соң Марат Токтаралиевдин колун жасалмалап, сотко берип каматкан. Бул тууралуу бухгалтердин эч кандай маалыматы болгон эмес. 31инде, майрам күнү, выходной да. Анан үйдө отурганда мага неме деп айтты: «Токторалиев Маратка мага срочно расход жасап берчи, бул дольщик», — деп түшүндүрдү да. Көрсө, мени алдаптыр да. Анан мен интернеттен баягы бара албайм, мен үйүмдө кичинекей балам бар, мен үйдөмүн, жумушка азыр бүгүн чыга албайм, үйүмдө коногум бар деген үчүн деп. Анан мен ойлодум да, эгерде действительно баягы убагында баягы жоголуп кеткен документ болсо же жумушка неме болсун депчи, мындай койдуруп калышсын деп, баягы убагында жоголгон документ болсо деп мен жасап бергем да. Менин электронный почтамда турат отправленный расход, Excel вариант, Excel расход. Токторалиев Маратка 30 000 долларга жасап берип туруп, почтадан ыргыткам. Ошол менде отправленныйда турат да азырчы. А көрсө, аны болсо чыгарып алып, распечатка кылып алып, колун подделка кылып, ошо Токторалиев Мараттычы, анан мына менден акча алып кеткен деп туруп, сотко берип, ал байкени каматып салыптыр. А мен муну билген эмесмин. Эртеси күнү келип сурадым да, баягы расходду кол койдуруп алсаңар бергиле, мен 1Ске киргизип, как положено обработка кылып, баланска түшүрөйүн десем, бербей коюшкан да. Жок, ал уже кереги жок болуп калды депчи. Анан кийин угуп атам, что ошол расход менен подделка кылып, бул бир адамдын өмүрү менен ойноп атат да. Бухгалтердин айтымында, сот бул документти далил катары карабаш керек болчу, анткени Альбина Найзабековага берилген бул документ үлүшчүлөргө таандык 32:10 деген эсеп болгон. Экспертиза жүргүзүлгөндөн кийин Марат Токтаралиевдин колу жасалганы ачыкка чыгат. Бирок аны сот карабаш керек болчу. Эмнеге дегенде, мен аны 32:10 деген счетту жазып бергем да. Бул дольщиктердин счету, то есть дольщиктер төгөт эмеспи, аванс от покупателей деген счет да. Анан кийин кайра жок, мен квартира албай калдым дегенде, ошол счеттон кайра возврат кылып алыш керек да. Мен 32:10 деп ошол счетту көрсөткөм да, дольщик экен депчи. А ошол менен өтүп кетиптир. Бул өзү негизи сот карабаш керек болчу да. Эми баягы бухгалтерский түшүнүгү жоктур да юристтер да. Анан кийин бул боюнча анан бирок Токторалиев Марат деген айткан да, мен бул расходду алган эмесмин, 30 000 долларды алган эмесмин. Экспертиза берет, ал подделка экени чыгат. Мен да тастыктап атам да, бул расходду чынында мен жасагам, бул туура эмес расход, муну андай немеде багытта колдонулбаш керек. Бул деген дольщиктер баягы счетунан кайра возврат кылып алып кете турган кылып мен расход жасап бергем деп мен айттым да. А муну бирок айтып атат ал, мен расход сураган эмесмин, внутренний кассанын внутренний вкладкасын сурагам дейт. А мен айтып атам, бухгалтерияда внутренняя вкладка деген понятие жок, андай түшүнүк жок, бизде колдонулбайт биринчиден. Экинчиден, эмнеге силер илгерки 18-жылды, мен иштебеген жылдын внутренний вкладкасы, өзү айткандай, менин үйүмдө болуш керек да, туурабы? Менин үйүмдө эмнеге болуш керек? Ал офисте да мага чалбайт эле да. Анан мен ошону жөнөткөм, ал менин немемде турат. Ал эми Пегас Ала Тоонун сатуу бөлүмүндө 2018-жылдан тарта 1,5 жыл иштеген Гүлзада Бартабасова компаниянын генералдык директору Альбина Найзабекова Марат Токтаралиевке каршы көрсөтмө берген Ахмет Куш, Юсуф Гузель, Орхан Акташ, Бакыт Таникуловдорду иш кеңсесине бир ай бою чогултуп, аларды кандай көрсөтмө берүү керектигин үйрөткөндүгүн айтты. Мен мурун ойлочумун, действительно өзү айткандай ошондой киши экен депчи. Бул киши андай эмес, жакшы эле киши болуп чыкты. Ошо дагы эмне дейбиз, дагы буга дагы бир жалаасы бар. Феркас строительный компаниясынын хозяины Ахмет Куш бар, анан Юсуф Гүзел деген эки түрктү алып келип алып, бир ай бою эмне деп жазыш керек, эмне деп айтыш керек, жалган мондай заявлениялар жазгыла, мен бармын, менин таанышым бар артымда, мен силерди коргойм деп, ошого каршы ошо Ахмет Куш менен Юсуф Гүзелди да колдонгон да. Бул колдонуп, канча бир сумма акча алды деп жаздыртып, ошонун баарын ошол офисте болгон да. Мен ошого күбө болгон үчүн мен ошону айтып коеюн дедим. Ошол ошентип бейкүнөө адамдын төрт баласы, үч баласы мененби, аялы калып кетти. Ошо каматып коюп, ошондон удовольствие алып, акчаны берип коюп, тияка камерада кантип отурганын, кыйналып отурганын карап, каткырып отурат. Гүлзада Бартабасова билдиргендей, Альбина Найзабекова Октябрь РИВСиндеги өзүнүн тааныштары аркылуу Марат Токтаралиевке кылмыш ишин козготуп, акысына Тойота Камри үлгүсүндөгү унаа беришкен. Анын машинасына атайын слежка, жучок чаптап койгон. Анан жучок чаптап, ошону кармап беришкен. Аны дагы заказной кылып каматкан эмелерге. МВД жогоруда иштеген жакта одноклассник иштейт, ошо одноклассник аркылуу Октябрьский РОВДга алып келип карматып, анын машинасын ошол жерден 18 000 долларга сатып, ошону ошол жактагы органда иштегендерге бөлүп берген, взятка кылыпчы. Ошондо мен жанында болчумун. Ошо жалган күнөө менен, жалган жалаа менен ошол адамды кармап берип атат. Бир экинчиден, бул менин акчам бар, менин акчам менен любой органды, МВДны, СММды, прокуратураны баарын сатып алам деп, постоянно акчасын менен эртең Марат чыгат экен, Марат Токтаралиев срочно түрмөдөн чыгып атыптыр, анан мен ошону кайра отургузушум керек деп эле, ал алган акчалардын баарын ошол жака жумшап бул. Марат Токтаралиевке карата биринчи кылмыш иши 2019-жылдын 31-августунда ачылып, СИЗО 1 жана УКМКнын тергөө абагына камакка алынган. Бирок 5 ай тергелип, Бишкек ШИИБинин башкы тергөө башкармалыгынын ага тергөөчүсү, милициянын майору Абдукагарованын 2019-жылдын 27-декабрындагы токтомунун негизинде Марат Токтаралиевдин үстүнөн козголгон кылмыш иштин курамы жоктугуна байланыштуу өндүрүштөн кыскартылган. Бирок 2020-жылдын 9-январында Алмамбет Саалиевдин буйрутмасы менен кыскартылган кылмыш иши кайрадан жанданат. 2019-жылы 31-августта менин күйөөм Токторалиев Маратты ОсОО Пегас компаниясы, ОсОО Пегас Ала Тоо компаниясы, Найзабекова Альбина Октябрьский РОВД аркылуу каматып, могул бланканын негизинде, могул бланканы 30 000 доллар деп бухгалтер кызга жасатып, бул бланканын астына подписти юристи Азамат менен Найзабекова Альбина жасайт, подписти подделывать этип жасайт. Ал колду экспертизадан анын колу эмес болуп чыгып атат. Мына экспертизадан эки. Андан кийин ежедневникти алып барып алат. Ежедневникти алып барса, аны да экспертиза кылып, эки экспертиза чыгып атат менин күйөөм Токторалиев Мараттын. Ошондо деле болбой, камакта кармашып, СИЗО 1ге, ИВСке, андан кийин СИЗО 1ге кармашып, андан кийин ГКНБга кармап, 4 ай камакка алышып, эч кандай сурак жок, жөндөн жөн кармашып отурушту. Марат Токтаралиевдин иши ИИМдин башкы тергөө башкармалыгында адилеттүү тергелген эмес. Токтаралиевдин жубайы Махабат Токтаралиеванын айтымында, башкы тергөө башкармалыгынын улук тергөөчүсү Самат Шатманов мурунку президент Сооронбай Жээнбековдун аппарат башчысынын биринчи орун басары Алмамбет Салиевдин атайын буйрутмасын аткарып, ишти бир тараптуу алып барган, ошондой эле күбөлөрдөн көрсөтмөлөрдү толук алган эмес. Кайра 2020-жылы 27-августта иш козголуп, суракка чакырат дагы, 4 сааттын ичи кайра камакка. Киргизип жаап салышат. ГСУ МВД, Шатманов Самат, ал жерде Алмамбет Салиев, президенттин аппаратынын орун басары, Сооронбай Жээнбеков президенттин убагындагы, ошол киши менен Найзабекова Альбина экөө сүйлөшүп алып, ошо күйөөм Токторалиев Маратты ошентип камакка алышкан. Ал жерде Памир Асанов дагы тиешеси бар. Шатманов Самат бир тараптуу иштеп, эки тараптуу иштеген эмес. Биздин канча тастыкталган документтерибиз турса дагы, эч кандай карабай, эч бир күбөлөрдү эске албай, ал тараптын гана кызыкчылыгына иштеп, күйөөмдү камакка алып киргизип, августтан бери азыркыга чейин СИЗОдо жатат. Прокуратурага экинчи жолу мен заявление жаздым эле, мени чалып, 2-декабрда кабыл алган жок, отказ кылды. 2-декабрда отказ кылды. Биз бүгүн прокуратурага баардык заявительдер, 12 адам бардык. Барсак, Зулушев Курмангазы Токторалиевич жок экен. Дагы да болсо эмки жума келгиле, заявлениеңарды жазгыла, ишиңер каралган менен биздин ишибиз эч кандай каралган жок. Дагы деле баягы бурмаланган иштер уланып атат. Эч кандай бизге бир дагы, баардык состав преступления болуп турса дагы, эч кандай Найзабекованын үстүнөн иш козголгон жок. Тескерисинче, Найзабекованын кызыкчылыгына ошондой иштеп жатышат прокуратура, соттор, баары, сот, МВД, прокуратура, баары ошол Найзабекова Альбина, генеральный директор ОсОО «Пегас Ала-Тоого» иштеп жатышат. Күйөөмдүн, Токторалиев Мараттын, күйөөмдүн иши боюнча Талант Мамытовго кайрылдык. Сиздин адилеттүү карап берүүңүздү суранабыз. Анткени эмнеге дегенде, биздин үч балабыз бар. Күйөөмдүн ден соолугу күндөн күнгө начарлап, көзү дагы көрбөй жакшы, бөйрөгү да начарлап, анан диабети дагы 20-ны көргөзүп, скорый келип, бул комага түшүп калышы мүмкүн, ким жооп берет дегенине карабай, Шатманов Самат кайра СИЗОго киргизип, Найзабекова экөө бир тараптуу иштешип, ошол ишин улантып келишет. Тергөө органдары жана сот системасынын кызматкерлери тарабынан Марат Токторалиев мыйзамсыз камакта отургандыгы боюнча жактоочулары Кыргыз Республикасынын президентинин милдетин аткаруучу Талант Мамытовго кайрылуу жазышты. Адилеттүү чечим чыгараарына ишеним артышат. Дагы кандай ызы чуулар болууда, кийинки иликтөөбүздө кенен баяндап беребиз. Экиден, үчтөн продажа кыла берет. Эмнеге дегенде, мунуку госрегистрден оформление болбойт, анткени бул арестте. Там алам деп талаада калгандар. Квартираны сатып алганбыз, а бул бизге чейин Максат сатып алган болуп чыгып атат, мен азыр билип атам. Үлүшчүлөрдү зар какшаткан үй куруучулар. Толук төлөдү, акчаны алдык, карызы жок деп. Бир да дольщик менен не сходится у них акт сверки. Сен не чекиyorsun? Сен ким? Бул жерде аябай чоң махинация болгон, чоң связьдар менен ушундай болгон. Пегас Ала-Тоонун бүгүн жооп бериш керек мыйзам чегинде. «Пегас Ала-Тоо» курулуш компаниясынын тегерегиндеги чыр чатактар жакында биздин журналисттик иликтөөдө.